Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Арбаңыздар, кудай буюрса, жакшы жаңылык десем деле жаңылышпайм. Себеп деген Россия Федерациясында мамлекет тарабынан, өкмөт тарабынан рубльдин курсун күчтөтүү боюнча бир нече чаралар көрүлүп атат. Жакында эле Россия Федерациясынын президенти Владимир Владимирович Путин бул жаатында жарлык чыгарды. Ал жарлыкта болсо чет элде экспорт кылган ири компаниялар, нефтяной компаниялар, газовый компаниялар, металл саткан компаниялардын 48 компаниясын сөзсүз түрдө валютная выручка деп коет, түшкөн акчасын, доллар менен түшкөн акчасын сатууга мажбурлоо тууралуу жаңы жарлык чыгарды. Эми кудай буюрса, ал ири компаниялардын баары тең, алардын ичи 48 баш аягы, алардын баары тең акчаларын, валютный выручкасын сата баштаса, рубльдин күчү бекемдейт. Ошол жарлык чыккан күн эле 3 күндүн ичинде рубльдин курсу 3 рубльга бекемдеди долларга тиешелүү. Ошол себептен, мекендештер, эгерде азыр рубльиңиздар болсо, көп коротпостон бир аз күтүп турсаңыздар, бир ай, 1,5 ай, ашып кетсе 2 ай күтүп турсаңыздар, рубльдин курсу бекемдейт сомго тиешелүү жана долларга тиешелүү. Ошондо Кыргызстанга шашпай которо бересиңер. Бул мыйзамды 6 айга чыгарды. 6 айдын ичинде, баарыңарга белгилүү болгондой, кийинки жылы 2024 март айында Россия Федерациясында президенттин шайлоосу болот. Ошол себептен Россияга күчтүү рубль керек, күчтүү экономика керек, стабилдүүлүк керек. Ошол себептен болгон иш чаранын бүт баарын азыр аппарат, президент жетекчиси жана борбордук банк дагы бул жаатында иштеп жатат. Андан тышкары, ушул акча жаатындагы маселе боюнча жакында эле ири тыйын которуу системаларынын бири Золотая Корона жаңы бир предложение чыгарды. Перевод деньги, акчаны карызга которуу системасын. Ошо кантип карызга которот, кандай которосуң? 100 000 рубльга чейин карызга которсо болот экен. Эгерде бир нече жуманын ичинде ошол акчаны төлөсөңүздөр, бул жаатынан пайызсыз жок кайра кайтарсаңыз болот экен. Ошол жаатына кантип келиш керек, кандай төлөш керек, мына бул жака бүт система менен чыгарып коем, азыр бир сыйра көрөсүңөр жана ссылканын астында дагы мен ссылкасын киргизип коем. Ошо Apple Payден, Google Payден, Корона Payди көчүрүп алып туруп, ошонун негизинде эле эми Кыргызстанга жалпы эле займ албай, кредит албай, Кыргызстанга, ата энелериңерге, жакындарыңарга тыйынды которсоңуздар болот. Мекендештер, рубль жаатында кандай жаңылык болот, күчтөлөбү же эмне болот, ушу эксперттик, аналитикалык ойлорубузду чогултуп туруп айтып турабыз. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши, төрагасы мен, Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө, мекендештер! Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз, кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз: 8 926 213 00 60, +7 965 400 02 93, Мухиддин.